Кайсы каналсыңар? Сүйлөй бериңиз. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Мен сиз Кайсы менен каналсыңар? Биз байланышта болбой калдым, тилекке каршы. Акпресс. Сизге бир суроом бар эле. Көрсөтөсүңөрбү? Телевизордон көрсөңүз, өтүп кетет бир күн Сиз деле. Ош шаарын, Ош областын столица Менин айта турган кылам деген сөздөр кулакка чагылган эле. Бул канчалык даражада чындыкка жакын, ошону билейин дегенбиз. Анан аким чечет, анан губернатор чечет дейбиз да, бирок булар эч качан Кимге дейсиз? Айыл чарба Жогору жакка министри кайрылабыз, жогору жак Тилек Токтогазиевке. Деп чечет. Айыл чарба Чечет деп жөнөтүп берет. Ошентип элдин Мен муктаждыктары бир азыр дагы Араван чечилбей районунан атат. болом. Элдер кыйналып атат. Араван районунан боломун. Араван району эң эле дыйканчыл келебиз. Ошого Тилек Токтогазиев бизге көбүрөөк көңүл бурса деген сунушубуз бар эле, анткени биз дайым түшүмдү арзан сатып калабыз. Дыйкан чарба түшүмүбүздү арзан баада сатып калабыз. Ошого көбүрөөк Араванга көңүл буруп койсо деген сунушубуз бар. Азыр бул жерге ушундай.